Мангунустер менен урматтуу ага эжелер, бул видео сабактан сиздер класстагы шумду кантып полигровка кылсак болот, ошол боюнча айтып бермекчимин. Ал үчүн биз Google-га киребиз жана издөөчү жолчуго Bouncy Balls деп жазабыз. Бул надувные мячи, бул сайт менен иштегенде катталуунун кажети жок. Жөн гана ошол сайтка кирип эле класстагы шумду өлчөп турсак болот. Ал үчүн ушул лентадан биринчиде чыккан Bouncy Balls Manage Classroom дегенге киребиз. Жана бул жерден Google Translate аркылуу орусча которуп алсаңыздар болот. И бул жерден начинать прыгать. Башталды. Класстагы жазуучуну кантип көзөмөлдөп турабыз. Ал үчүн мына оң тараптагы микрофон дегенди жандырабыз. Микрофон дегенди жандырганда мындай шарлар кыймылдап баштайт. Эгер класс төлө жазуучу болуп кетсе, өзү эскертүү берип турат. Ошондой эле чувствительностьту чоңойтуп кичирейтип турсак болот. Ошондой эле бул шарлардын көлөмүн чоңойтуп азайтсак болот. Мисалы үчүн мына үчүнчүдө турган общийден. Андан кийин тема. Азыр биз пластикалык шарлар, кийин эмоции, смайликтерди алсак болот. Бул жерден общийден смайликтерди чоңойтуп алсак болот. Но мен катуураак сүйлөгөн сайын предупреждение берет, слишком шумно деп. Же болбосо бул жерден число, цифраларга өзгөртүп алсак болот. Ошондой эле көрдүңүздөрбү, мен бир аз төмөнүрөөк көрсөм же сүйлөбөй калсам шариктер кыймылдабай класс тынч экенин билдирип турат. Же болбосо пузыроктор кыймылдайт. Ушундай тартипте алып койсок да болот. Биз бул каалагандай теманы тандап алсаңыз болот. Же болбосо глаз яблоки. Мынакей биз сүйлөгөн булар кыймылдап тихо деп слишком шумно деп өзү предупреждение берип атат. Ушул сыяктуу бул группа менен иштегенде, класста тапшырма бергенде баягы балдардын жазуучусун көзөмөлдөп балдарга эскертип коюш керек. Карап турабыз биздин кандай иштеп атканыбызды. Доскабыз интерактивдүү доскага туташтырып коюп, доскабыз көзөмөлдөп турат десеңиздер болот. Мен азыр катуураак сүйлөсөм шариктер катуураак кыймылдай баштайт. Классты башкаруу үчүн бизге предупреждение берип атат. Бул сайттын жери эскертип кеттим, катталуунун кажети жок. Ушул сыяктуу иштете берсеңиздер болот.